Саламатсыздарбы, арбаңыздар биздин ардактуу телекөрүүчүлөр. Кутмандуу куш убак кечиңиздер менен, ардактуу ыр сүйүүчүлөр. Жаратмандарга, авторларга арналган Ала Тоо Таң Шыйыт музыкалык телекөрсөтүүбүздү баштоого уруксат этиңиздер. Күлүү ийсе күн тургандай жаныңда, бүткөн боюң дүрттей түшөт жалынга, оон созуп ырдаганда Майрамбек өзү кошо жүрөтүрдүн сабында. Бүгүнкү көрсөтүүбүз Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, көрөңгөлүү өнөр ээси, 60'тан ашык ырлардын автору, обончу, аткаруучу, парадис, куудул Майрамбек Осмоновтун обондуу ырлары жөнүндө болот. Анда эмесе сөзү табылды Актановго, обону Майрамбек Осмоновго таандык ыйык сахна аттуу ыры менен. Сахнада Майрамбек Осмонов. Күзгүсү бул жашоонун өмүр куту, сахнам бар байлыгым жашоомушу. Толкуса тогузунчу бал сыяктуу, таланты толук элдин уландызы. Жүрөкөм үрөк суудай бүркүлөм мен, сезимге сүйүү болуп сүртүлөм мен. Мен үчүн жалгыз бакыт өмүрдө кош канаттай жайылганда, алтын нурга сахна чайынганда, сыйкырдуу музыканын керемети дайрадай жүрөктөргө агылганда. Сандаган эр өлтүрөш, бирде күлкү, бирде ый, бирде күрөш. Кай бирде аруу назик жүрөк болсом, кай бирде таштай катуу катау мүнөз. Жүрөкөм үрөк суудай бүркүлөм мен, сезимге сүйүү болуп сүртүлөм. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына ушундай мыкты ырды тыңдадыңыздар. Ушундай керемет ырды жараткан автор бүгүнкү биздин программабыздын башкы каарманы, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Майрамбек Осмонов менен азынолак кеп куралы. Саламатсызбы, бүгүнкү чыгармачылык кечеде эле Ала Тоо Таң Шыйыт музыкалык программасында сиздин чыгармачылыгыңызга сара эсеп салып, сиздин мыкты ырларыңызды тыңдап атабыз. Деги эле ушу обон жаратуу туурасында айтсак, жан дүйнөнүн өзүнчө бир абалы керекпи же бир техникага салып жазууга мүмкүнбү? Биринчиден саламатчылык, жалпы телекөрүүчүлөр менен учурашып алалы, саламатсыздарбы? Эми биринчиден ушул жамаатка рахмат чакырып, ии база могу бала деле бар эмес беле деп эстеп койгонуңарга рахмат. Анан мынау гүлдөрдүн арасында тикенек болуп алып, анан
дагы тартынбай сүйлөп атканым, баягы сүйлөп атканым менен сүрдөп атканым эч ким билбейт. Анан кээ бир айтат, бул мен атам айтчу раматлык, жетим каада депчи. Кээ бир ачка өткөтүп аткан кишинде эле, ой, чай ичпейсиң десе, ой, курсак токтой берчи калды, жетим каада деп коткунучу. А, рас болбоду деп кайрылып курсагын тойгузбайт. Айтайын деп атканым, мен бир кайгырганда, мен бир кубанганда ошондор чыгарам да дегендер бар го, жоктор. Андай жок, мен тандабайм. Жамгыр жаап атканда деле шифрым бир жери жыртык болсо ошону жабам. Суу пуу болуп элечи. Себеби аны күткөндө дубалың баары эзилип бүтөт. Анан сабыр кылып жаап алсаң кургагыраак көңүл тынч дегендей. Анан жашымда ошол кырдан ылдый түшүп келатып, обончу болсом деп төшүмө мынтип эле колумду, манжаларымды баскылап эле обончу болом деп тилечим да. Анан кээде мындай бук болуп калган бир жакшы жерге, тынчыраак жерге барып эле анан мындай карапайым жакшы адамдар менен сүйлөшүп эле анан өзүмчө бир көңүлүм тынч болсо эле келип обон жаза берем. Анан кайгырып атам, анан минтип калды эле деп жан дүйнөнү кыйнабайм такыр. Анан бул нерсе кайсыл учурга чейин уланат, аны деле бир адамзат билбейт. Өмүр деле түгөнүп атпайбы? Эми көмүргө жылды алып, көмүрдү жылда жаксаң болот экен да, өмүр андай эмес экен да. Анан мен ойлойм ошол убакыт өтүп кете электе, жаштыгыбыз кете электе, өмүр өтө электе ушул нерселерди пайдаланып көрөсүң шашпа. Мен бир сонун обон жазам, деп эле жүрөт бир киши, билем 16 жылдан бери ошентип жүрөт. Анан жаңы клип тартып атам деп жана Карбалас Бакиров бир сонун сөз айтпадыбы? Бир китебинин саны менен мактанат депчи. Анан көбүнчө эле ушинтип мактанышат. Мен азыр клип тартып атам, көрөсүң сонун дейт. Ал элге өтөбү, өтпөйбү иши деле жок аны мененчи. Мен ойлойм, баягы эчки туурда атам айтчу да, бияка тургула кызганып атат, тынчыраак төрөп алсын депчи. Адам ошентип баягы денесин жыйырып анан мен азыр ушуну чыгарсам ушул популярный болуп кетсе же хит болуп кетсе дебеш керек экен. Колуңа келгенин, көкүрөгүңө туш келген акырын элге жайып берсең арасынан бирөө. Мен деле сезимди мындай ушинтип элге ырдалып кетет, барган жерде эл ушуну эки үч жолу сурайт деп эле ойлочу эмесмин. Баягы келип калган оюм анан жазып койгон чыгармада. Негизгиси жооптун жыйынтыгы. Мезгилди анан баягы көңүлүм чөктүбү, чаптыбы издебейм так.
кыягын тартат кыргызга, оону жетти жылдызга. Сезимге апама аттуу ырлары таврик болоор уул кызга. Сахнада Сезим аттуу чыгармасы менен Майрамбек Осмонов. Бүгүн мен сени эстедим, сени эстедим. Жолуксам айтып берем себептерин. Жаштыгым кетти чекти, өмүрүм өттү чөктү. Сезим ава судай керек дедим. Бул сезим, бул сезим, бул сезим ава судай керек дедим. Өттөдүн жүрөгүмдү дивана барлоном. Айыкпайм башкалардан, жок калды башкарган. Билемин сенден бөлөк дар жогом. Билемин, билемин, билемин сенден бөлөк дар жогом. Yeah.
судагы эки жака бөлүнбөсүн арман болуп көз жаштар төгүлбөсүн төгүлбөсүн сенсиз кыйын турбайбы сезбиптир мен мындайды тарынышып табышты эми мындай кылбайлы. Мына ушундай көңүл черин жазган жакшы ырдан кийин көңүлүңүздөрдү маекке бурмакчыбыз. Биздин студиябызга келген кадырлуу коноктордун кызыктуу маегине көңүл буруңуздар. Бизде конокто Кыргыз Республикасынын эл артисти Табылды Актанов мейманда. Салмас багай, кош келипсиз. Рахмат. Майрамбек ага, сиздин өмүр сахна дегендериңизге обон чыгарып, ошол кеңирирди алып келди. Ошол туурасында айтсаңыз, ошолдордун тарых таржымалы кандайча чогуу жазылып калган. Бул обондун ырдын чыгышы өтө эле капыстан болуп калды. Эми айта кетейин бул жерде. Кандай болгон күндө да айтып коелук. Мына консерваториянын жатаканасында жашап калдым. Бир 10 жылга чукул. Бир бөлмөдө ошо үй бүлөм менен нарындан келгенден кийин. Анан биринчи кабатта болчу мен жашаган бөлмө. Анан бутум ооруп чыкты, ойгонуп кетсем 3:30 экен түнкү. Анан ооруп атат бутум аябай. Чыдай албай анан биринчи кабаттын балкону бар, баягы көчөнү карап турган. Ошол жерге үйдөгүлөр ойгонуп кетпесин деп деле аябай ооруп чыкты да чыдатпай. Өзүнө баягы күндүз ооруп турган анан катуу ооруп кетти түн үчүн. Ойгонуп кетти анан чыгып ошол жерде отуруп анан Кудайдын кудурети мен ушу алиге чейин түшүнбөйм бир 10 мүнөттөн кийин эле сен көр мен көр эле тып басылып эле жок баягы. Анан кайра келип жатып уктай калайын десем уйку ачылып кетиптир анан эле сахна эле эсиме түшө калды дем күндө чыгып аткан сахнада. Анан баягы өзүм иштеп келаткандан кийин баягы артисттердин турмушу алпулу түркүн түркүн образдар дем бул жерде. Бир күнү каардуу бир канкор киши болсоң эртеси такыр эле бир момун бечара кээ бирде акылман кээ бирде келесоо иши кылып билесиңер дем театр деген. Анан ошолор оюма түшүп эле анан күзгүсү бул жашоонун өнөр куту деген бир сап эсиме келди деле анан эле негедир эле ошону улай баштадым өзүмчө эле. Ошо капыстан болгон окуя деп атпаймынбы? Таң деле агарып бүттү, эртең менен туруп элдер вообще тапырап жумушка окууга тияпка кете баштады. Мен деле төрт сапты отуруп жазган жокмун. Көңүлүмдө жаттап чыктым төрт куплет кылып. Анан кийин ойлоп койдум эми мунуго баягы мен эми ал ыр жазганда кээде баягы жаза коймообуз бар дечи, бирок мен деги эле газетке да берип же болбосо бир мындай жарык көрсөтөйүн деген ниет жок. Үйдө эле калганы калып жоголгон жогол ушинтип эле келатат дагы эле. Анан кой кылт этти буга бир ушул артисттер жөнүндө ушундай жөнүндө бир ыр жок деле обон жок ушул артисттердин турмушу жөнүндө. Эми бул актерлор үчүн болду да негизи театр. Анан эми баары бир сахнага чыккандан кийин сахнада анан эми жакшы обон чыкса элдирдап калар деп анан кийин бир топ жүрүп анан өзүм обон жаздым. Анан аны жакшы ырчылар ырдап чыга баштады. Анан эле Майрамбектин каерден сен каяктан укканыңды мен билбейм, иши кылып бир күнү байке жолугуп калды. Ушул текстиңизге мен да обон чыгарайын, мага ушунчалык жакты, тим эле жүрөгүм изилип баратат ушул артисттердин турмушу жөнүндө. Ушу бир куплетин алып салгам, үч эле куплетте сонун бүт өмүрдү
артистердин өмүрү ушул ырдаса сонун болгон. Анан жок демек беле. Мейли айланайын, чыгара бер, ал кеп жок анда. Деп анан бат эле бир жумадан өткөн жокко. Бирок ушундай эргип алган учур экен ошол текст аркылуу. Сиз балкондо отургандагыдай болуп кеткен да. Ошондой эле эргип эле бат эле бир күнү эле Кыргызбай звонит этет. Сизге бир неме салып ийин телефонуңуз, кугуңуз деп эле. Экөөң ырдадың, э? Биринчи Кыргызбай Осман ырдады. Ошо Кыргызбай укчу байке деп эле ошентип салып ийип туруп анан уктум. Ай жакшы, жаман дейсиңби? Жакты, мага жакты, аябай жакшы. Болуптур, рахмат, силерге рахмат. Ошентип ырдай жүргүлө эми жаман агаңардын сөзүн. Менин сөзүмө биринчи жолу обончу чыгарышы, өмүрүмдү ушул жазгычы. Майрамбектин ошол поэзия, поэтикалык. Поэзиянын поэтикалык кереметин дейлик. Сезе билүүсү мунуку, мунук абдан назик экен. Бул көп учурда өкүнүчкө орой, көп учурда биз поэзияны мындай үстүртөн карап алып эле бир көңүлүнө төп келе жага түшсө эле ала качып кеткен обончуларыбыз деле көп. Поэзиянын күчү тартып кетип эле мындай обончуга. Ал эми бул Майрамбекти мен туюмумда ушул ошол поэтикалык нерсени обонго сиңирип, ошол поэтиканы обонго сүртүп, кооздоп, көргөн көзгө дагы, уккан кулакка дагы, сезген жүрөккө дагы жеткире салуу. Бул оңойго турбаган нерсе. Анткени бул поэзия менен деги эле мындай жөнөкөй элештирип айтканда ыр менен обондун айкалыштыра билүү бул өзгөчө орто муундун обончуларына абдан таандык нерсе. Кыргыз элинин обончулуктагы салттуу кайрыктарың көп учурайт да сенде. Салттуу кайрыктар мына ушул түкөмдүн, ушул атайдын ошол мурунку орто муун деп эдим, ошол обончулардын салттуу кайрыктар ушул Майрамбекте көп кездешет. Анткени биз мындан ажырап калдык кийинки убакта. 100% эле ажырап калган учур келди. Ошол Майрамбекте ушулардын кыргыздын салттуу обончулуктагы өнөрдөгү кайрыктары Майрамбекте көп сакталып калды. Ошон үчүн элге жагып атканы дагы өзүнүн аткаруучу жөндөмү айттым, музыкалык ойноо чеберчилиги аспапта. Ушунун баары Майрамбекти бүгүн элдин сүйүмөнчүлүгү кылып, Кудай эми макеме өмүр берсин, ден соолук берсин. Жүрөктөн ырдалган ыр жүрөккө жетет демекчи, кезектеги дагы бир сонун чыгарманы бирге көрүүгө чакырабыз. Сөзү Турар Кожомбердиевдики, обону Майрамбек Осмоновго таандык Таң калуу аттуу ыры менен Музаман тобун сахнага чакырабыз. Эмне жер жүзүндө семиздер аз арыктан, эмне жер жүзүндө караңгы көп жарыктан. Жүрөгүмдүн эмнеге бере албайсың бөлөккө, кызыл гүлдөн эмнеге түшпөйт кызыл көлөккө. Жүрөгүмдүн эмнеге бере албайсың бөлөккө, кызыл гүлдөн эмнеге түшпөйт кызыл көлөккө.
Көрсөтүбүздү улантып эле анда кызыктуу маек алдыда сиздерди күтөт. Бизде конокто Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер акын Карбалас Бакиров агай конокто. Саламатсыз ба агай? Биздин каарманыбыз Майрамбек Осмонов сиздин эки ырыңызга обон жараткан экен. Ошол ырлар туурасында деги эле чогуу иштешүү боюнча кеп козгоп берсеңиз. Мен Таласта Токтогул менен Каракөл зонасы боюнча Талас облусу кезинде сопкор болуп иштеп атканда таксиде деген ыр жаздым эле 85 жылы. Ошону таап алып бир обон чыгарыптыр. Анан бир балдар деген ырым обон чыгарыптыр. Эми Майрамбек бул эми көп кырдуу талант деп койсок болот да. Албетте көп кырдуу талант болуш дагы ар бир адамдын колунан келе бербейт. Себеби ошол ар бир багыт боюнча бийиктикке жетүү, чокуга жетүү албетте кыйын. Бирок Майрамбекте ошолор ишке ашкан учурлар болот да, мунун жана куудулдугу Кыргызстанда белгилүү жана инсандарды белгилүү адамдарды туурагандыгы, анан обондору бир жолу командировкага барып маршрутка менен келе атсак Кара Көлдө милициялар тосуп калды да, ошол жерге келип калыптырбыз да. Анан ошондо мунун сезим деген ыр радиодон берип калды. Анан шофер баягы өчүрүп ылдыйлатып жиберди, ылдыйлатып жиберсе терде бир эки үч аялдар турду эле, келиндер, ошолор чырылдап жиберди. Ушуну коюп койчу эми милициялар эмне эме кылмак эле, аларды өзүңүздөр бүтүрүп бериңиздер да, биякты коюп койгула деп талашып атышат. Сезим деген ырын, сезим деген ал ырын текстин дагы, бул менимче өзүң жазсаң керек э, текстин дагы өзү жазган. Анан обончу катары дагы, куудул катары дагы, чечен катары дагы кыргыз ушул эмес маданиятында өзүнүн орду бар да. Эми мен азыр мынабул жерде Майрамбекке ушу иниме арнап кичине бир ыр жаздым, мен ошону окуп берейин. Бир карасаң май айында сайранбак, бир карасаң эл күлдүргөн майрамбак, кызыл тазыл кооз дүйнөнү көрсөткөн кыр тарапта жакшылыктар жааган жак. Аз кыргызда алсыз баатыр хандар көп, рух нурдан курсагына кардар көп. Бий төрөлөр бийликтерин жетпеген бир өлкө бар, ал Осмонов Майрамбек. Канаттуулар кайкып учуп кайган кайрыгынан, обондордун дарылан калпагынан тааный тааны күрпүлдөп аккан суулар Алатоонун сайынан. Майрамбекти калпагынан таанышат, аккан суулар Алатоонун сайынан.
Жигитти өзүнө эмес сөзүнө карап баала дейт элибизде. Жанатан бери эмне деген укмуштудай керемет ырларды угуп жатабыз. Анда эмесе кезектеги мыкты чыгарма. Сөзү Овону Майрамбек Осмоновко таандык. Жалгыз уя деген аталыштагы мыкты ырды Самара Сабированын аткаруусунда бирге көрүүгө чакырабыз. Жасап алып ак сүйүүнүн уясы. Жолу келді бұрда
Майрамбек өкөбүздүн айылыбыз бир. Улу Токтогул Сатылгановтун толук деген айылынан болобуз. Эми Майрамбек жөнүндө айтканда анын ата-энеси жөнүндө айтпасам болбос. Майрамбектин атасы колунан көйрө төгүлгөн чоң уста адам болчу. Апасы болсо өтө таланттуу, азыркы биздин тил менен айтканда сөзмөр, кошокчу, ырчы, куудул жайы бар эже. Азыр дагы жаш өтүп мындай карып баратканы менен ушул эле калыбынан жазбай сопсонун эл алдында ырдап берет. Айылдын авторитеттүү байбичеси. Эми бул Макеш деп коебуз. Майрамбекти биз айылдагылар эркелетип, Макештин үй бүлөсү бүт эле талант. Инилеринин баардыгы ырдайт. Баардыгы сөзмөр, баардыгы куудул. Анан бул ата-энеден жугат деген чын экен да. Эстегенимди айта кетейинчи, Майрамбек ушул ырчы, обончу, аткаруучу, акын, алып баруучу эле болбостон, бул мындайча айтканда строитель. Өзүнүн тамын өзү колу менен, өз колу менен сонун кылып салып алды. Башкалар болсо салып бер деп акча коротуп, тияк бияктан суранып жүрбөйбү? Жок, мунун атасынан жуккан баягы жаш кезде, бала кезде алып калган кол өнөрчүлүгү дагы бар да. Анан эми Майрамбек ушу жаш кезинен эле мектепте окуп жүргөндө эле эл оозуна алынып, мектепке чоң ийгиликтерди алып келип, ар кандай көркөм өнөрлөрүнө, көркөм кружокторго катышып өзүн көрсөтүп алды. Анан бир нерсени эстегенде дагы айта кетейинчи, өзүңүздөр жакшы билесиздер, Аскар Акаевдин мезгилинде ошол Аскар Акаевди өзүндөй кылып туурап, анан ал киши колундагы саатын белеке бергени ушул кезге чейин легенда болуп айтылып жүрөт. Анан эми Майрамбектин ырлары жөн эле ырлар эмес. Жүрөктөн чыккан ырлар гана адамдын жүрөгүнө жетет экен. Эми бул Майрамбек аккордеонду да укмуш ойнойт да. Баягы илгерки залкар ырчылардын ырын өзүнөн да жакшы кылып жогорку деңгээлде ырдап берет. Эң биринчи чыккан ырын айта кетейинчи, Периштем деген ыры Назырбек Алымбековдун сөзүнө жазылган. Бул ыр эми өзүнүн кезинде аябай хит болду. Тим эле жаштарбы, карыларбы, баардыгы Периштем деп ушундай ооздон түшүрбөй ырдап жүрүштү да. Анан бара-бара улам өзүнүн чыгармачылыгынын үстүнөн иштеп, элдин көңүлүнө толуп канаттуу ырлары чыга баштады. Анан эми дагы бир айта кетейин дегеним, бул Макештай балдарына да ушундай сонун тарбия берип атат да. Балдары дагы абдан таланттуу, баары эле четинен куудул, жөн сүйлөшпөйт, бир куйкум сөз менен гана сүйлөп турушат. Анан спортко апарат. Мындайча айтканда баягы көбүбүз деле азыр балдарга сотка карматып коюп эле жаныбыз жаялып отуруп калбадыкпы? Жок. Бул балдарынын ар бир мүнөтүн, саатын өлчөп бычып койгон. Бирин спортко жиберет, бирин шахматка жиберет, бирине болсо кирпич ташытат, кыш куйдуртат дегендей балдарына дагы ушундай сонун тарбия берип баягы үлгүлүү аталардан болуп келе жаткандыгы өзгөчө мени кубандырат да. Эл жерге сунуп чыгарма. Ырлары жетет кыялга. Сыймыктуу кызы кыргыздын сахнада Балтаева Салима. Биздин айыл аттуу чыгармасы менен тосуп алыңыздар. Бул ырдын автору, сөзү жана обону албетте Майрамбек Осмонов. Сулу
Бизде конокто Кыргыз Республикасы маданиятына эмгек сиңирген ишмер акын Гүлжамиля Шакирова конокто. Саламатсызбы Гүлжамиля эже? Анда кеп сизде болсун. Майрамбек ага менен бир тобурларды чогуу жараттыңыздар. Алгачкы жараткан ыр кайсы болду? Бүгүнкү күндө иштешүү кандай уланып жатат? Эми чындыгында Майрамбек менен мен көп жылдан бери чыгармачылык иштешип келатабыз. Эже инидей болуп бир туруп мындай бийбаш бөбөгүмдөй болуп тил албай ушинтип тайраңдап кетет, бир туруп сайрандап кетет, бирок кайра чыгармачылык бизди бириктирип жакшы сүйлөшүп калабыз дегендей Майрамбектин жакшы мүнөзү бар, баягы кечиримдүү жан дүйнөсү, ыр сүйгөн адамдар ошондой болот да негизи. Анан мен эң негизгиси биз кызыма деген мен бир кыз узатуу тойлорунда азыр басымдуу ырдалып жүрөт, ошонун баары тойдун көркү болуп ошол ырды чыгаргандан баштап байланышып калдык да. Ал ыр менин бир курбу келиндин кызын узатып атканда анан ошого арналган ыр болчу, мага тез ара жазып берсең болот эле тез арада деп келишип, анан менден ал ырды жаздырып алып чыгып баратып эле Майрамбекке жолугуп калышыптыр алар. Майрамбек бир жерден той алып барганга шыпылдап кетип бараткан экен, анан алар алдынан чыгып калып баягы амалды мергенчиге ажалды күйүк жолугат дегенде анан кармап эле да дароо ошол ырды беришиптир. Мен болсо аны ал ырды ошо Аяш кызым да, Аяш кызыма бир жарым саатты арнап койсом Майрамбек бир күндө ушул ырга обон жазып коюптур. Абдан мындай тез кеткен ыр да. Анын үстүнө баягы көңүлдөгү баарыбыз эле ушу кыз узаткандардын баарынын көңүлүндө ошондой ыр жүрөт экен. Анан ошо кызыма деген ыр тойдун көркү болуп кийинчерээк баардык жерлерде ырдалып жүрөт. Андан кийин
Сармерден, но сағыныя залиот арткан Сармердендин гимна катары болуп калды эми. Сармерден деген ырга да жазып, алдагы жакшы ийгиликтүү чыгып, бир талып баш аягында коштоп, кооздоп жүрөт көрсөтөнүн. Анан болгон жакшы деген ыр. Бул эми бул ырдагы өзүнчө тагдыры бар. Бул ырды мага Дилшат Кангелдиева ушундай ыр болсо деп суранып, Дилшат Кангелдиева ушул сураныч боюнча жазып берген элем. Анан ал көтөрүп алып, Майрамбекке барып ушундай ушулдарга бир жакшылап обон жазып бер десе, анан тилекке каршы Дилшаттын үнүнө туура келбей калып, чыгарып даярдап бергенден кийин ушунча да узун ыр болобу, үкөм койчу дейт. Анан ортодон 4 жыл өтүп кетти. Анан эле коем бул ырым ушинтип өчүп кетпесин деп анан филармонияда запись кылып атсам эле, берки айнеги бар да запись кылып аткан жерде. Аккордеон менен кыңылдап атсам эле бир баш кирип келди. Анан бир аздан кийин калгандары кирип келди, кенже кубатып бар экен. Ай балам, муну болурду мага бер деди. Тиги айнекте мен көрүнбөй калсам керек. Мейли апа дедим, анан ошо менен кенже кубатып ордап калган. Ошентип анан кийин тиги Дилшаттын оюндагыдай болуп алып, кийин башка ыр жазып берген, ал ырдап жүрөт ошо. Эң негизгиси баягы бири бирибизди түшүнүшүп, акын менен обончунун бир баягы куштун эки канатындай обон жаратыш үчүн бири бирин түшүнүшүп, анан кийин кемтиги болсо ошонун канаты мындай жаралуу болуп калган болсо могу жерин таңып мынтип дегендей ушинтип коюшат го алат. Баягы учурганга жардам берип, ушул сыяктуу эле оңдоп түзөй турган жери деп келген жок. Мен кээ бир обончулар менен иштешип жүрөм, бирок Майрамбек шыр эле өзүнүн баягы жан дүйнөсүнө туура келип кала атабы, иши кылып Кудайга шүгүр, биз чыгармачылыкта жакшы иштешип, Майрамбек абдан бир көңүлдөгүн таба билген обончу десем болот. Кыздай боёлгон саябагын бахалдыра.
Сөзү Каныбек Иманалиевтики, оону Майрамбек Осмоновко таандык. Өмүрлөшүмө деген аталыштагы чыгарманы Айда Макамбаеванын аткаруусунда бирге көрүүгө чакырабыз. Ушундай мыкты чыгармаларды жараткан бүгүнкү каарманыбыз Майрамбек Осмонов туурасында болгондо дагы анын чыгармачылыкка жаңдан кадам таштап аткан кези туурасында кызыктуу маек куруп бериш үчүн коногубуз келди. Кыргыз Республикасынын эл артисти Атайбек Бөдөшов ага. Саламатсыз багай, кош келипсиз. Рахмат, саламатсыздарбы. Кызыктуу кепти сизден уккубуз келет ушу Майрамбек ага. Кенедейинде жаш кезинде сиздер настанан аттап кирип каныкей жанын колунан чай ичип анан сиздин даяр ырыңызды көтөрүп кетип болгондо да баарыбызга белгилүү болгон Надырбек Алымбековдун Периштем деген ыры болсо керек эле. Ошонун туурасында айтып берсеңиз.
Эми Майрамбекти кичинекей кезинен ошо бизге театрга келгенден көрүп калмага чейин да айтышкан бир жаш бала чыгып жакшырдай дегенде токмокто окуп жүргөнбү ушундай. Анан ошо бизди театрга чогуу иштеп калды. Аккордеонду жаңы үйрөнүп атыптыр, бирок жаңы үйрөнгөндөй ойноп атат экен, аябай эле жакшы ойнойт экен. Анан ал жерде Абидин, Темиров бар, мен бармын баягы аккордеонисттерден. Анан бизде ойногон манерабызды улам ушундай көз ирмеге карап отурат. Оончулугу жаңы башталыптыр, бирок данек бар экени көрүнүп калды да. Анан биз менен өзү азыр кичпейил, аябай мындай улууну сыйлаган ушундай бала болчу да ал мезгилде. Азыр эле ошондой го. Анан биз менен жакын болуп кетти, үйгө келип калды бир жолу. Анан бир жолу эле эмес, көп эле жолу келип турчу. Мен ошо Назарбек Алымбек менен жаңы таанышып, анан бир пачка эмесин алгам, ырын. Биз эми ырлар дайым эле сөзүм, мисалы мына Гүлжан Билан деле көп ырын огон жаздым. Дайым ошо китептерди биз пьянанын үстүнө коюп коебуз да. Отуруп анан ошо жерде папка турат. Анан Майрамбек келип калып, ыр жөнүндө сөз болуп кетти. Майрамбек, могу папканы көрдүңбү? Назарбек Алымбек деген ошо килим заводдун директори. Ошонун ичин кара, эскертип коеюн дедим. Ичине мен белги коюп койгондорго тийбе дедим. Кийин карасам ошо именно ошо белги койгондорго карап тур да. Анан жанагы периштеме мен да огон чыгарып, бул да огон чыгарып анан мен оорумду Раматов токонго берип салгам. Токон Эшбаев Раматов ырдап жүрдү көпкө чейин эле. Записьте калбай калды, ошо кийип жүрөм. Ой жазып койчу деп жүрүп, ошо жазбай кетип калды ошо. Ал деле тойлорду ырдап да. Анан мен эми Майрамбектин чыгармачылыгы ошондон бери биздин көз алдыбызда өтүп атат. Мисалы кандай огон чыгарбасын, Майрамбек келип угузат. Анан өзүм баягы көп кеңешим айтам дегенде, эми бизде мына түккөн билет, азыр бул жерде төкмө акындар отурат, жазма акындар отурат. Мындай да, бизде да төкмөлүк бар да, ошол импровизация деп коебуз го, ошо эми которгондо төкмө да. Ошо төкмөсү күчтүүлөр жанагындай оондорду көп жаратат, жакшы оондорду жарата алат. Анан төкмө эместер анча болбойт да. Биз мисалы композицияга ошо экзамен алганда бир саап оонду берип тур, эми ушуну ула дейбиз да, кандай улап кетесиң. Ошого жараша ошону баалайбыз да. Мына мисалы төкмөлөр деле ошондой да, темин айтып коет, анын улаган боюнча кетет. Анан ошондой төкмөлүк импровизация Майрамбек дайы өнүккөн да. Бизде азыр Майрамбек азыр бир текст берип тур, эртең даяр болсоң, эртең даяр кылып келип берет. Анан дагы бир нерсе бар да, көбү албетте төкөм мындай өзүбүз сөзлөшүп калып айтып калабыз да. Мисалы биз үндү угабыз. Если үндү укпаса алдан оон жерде эле чыкпайт, музыка деле чыкпайт. Акындар сөз угат, сөз келип турат, бизге үн келип турат. Ошо үндү кантип кармайсың кээ ошондо да. Жалкоолорун кармабай же жаманын кармабай дегендей. Анан ошону кийинки мезгилде байкап атам, Майрамбекте ошондой үн тынбай келет экен да. Мына бул жанагы айтпадыкпы, баары айтып атышат, көп кырды талант болуп кетти да. Эми оончулугу канча узайт билбейм, мунун акындыгы да бар, кудулдугу да бар, аткарылып чыгуу да бар. Баардыгын алып жүрүш ар бир эле кишинин колунан келе бербейт. Бирок мен Майрамбекке айтат элем, баардыгын алып кеткенге күчүң жетсин, Алланын күчү менен, жардамы менен. Алдыга көп жакшы койгон максаттарың бар, ошонун баары чыккасын. Ошо сен жазган чыгарманын баардыгы кыргыз элине, кыргыз искусствосунун маданиятына өмүр бою кызмат кылып, ошо биздин бизге чейин таштаган, анан бизден нары улап кете турган обон күүлөрдү ырларды жаза бер. Дарактын жалбырагын санагандай күн санап күтүп келем, көрүнбөйсүң. Улуттан чыга калчу жарыгындай бургана ойлорумдан бөлүнбөйсүң. Күтөмүн күтө берем эч чарчабай, сен гана бакытымдай сезилесиң. Агарса мейл агарсын бир чач калбай, күтүп акып күтөмүн кези кепсин. Окшошпуз карап туксам өзүмдөйсүң, мен үчүн балалык кезимдейсиң. Элисиң болсо эгер аска тодой, а өзүң карегимсиң көзүмдөйсүң. Күтөмүн күтө берем эч чарчабай, сен гана бакытымдай сезилесиң. Агарса мейл агарсын бир чач калбай, күтүп акып күтөмүн кези кепсин. Күтөмүн күтө берем эч чарчабай, сен гана бакытымдай
жандай сезилесин. Агарса мен агарсын бир чач калбай. Күтүп атып күтөмүн кези кепсин. Үмітім бар алоғынып жалынбаған, қиялым бар сүйсімдағы жалынбаған. Күттіргінді жақшы көргін жал оқшайсың, ічке ратып сұртына жарылбаған. Үтімін бүтімерім еш жарчамай, сен ғана бақытымдай сезілесің. Ағарса мен ағарсын бір чач қалбай, күтіп атып күтімін. Күтөмін бүтө берем еш чарчабай, сен ғана бақытымдай сезілесің. Ағарса мен ағарсын бір чач қалбай, күтіп атып күтөмін кезігерсің. Күтөмін бүтө берем еш чарчабай, сен ғана бақытымдай сезілесің. Ағарса мен ағарсын бір чач қалбай, күтіп атып күтөмін кезігерсің. Күтіп атып күтөмін кезігерсің. Анда месе біздин ардактуу телекөрүүчүлөр, Алатоо Таңшыыт музыкалык телекөрсөтүүбүздү улантабыз. Биздин кезектеги дагы бир жакшы чыгарманы бирге көрүүгө чакырып, сөзү Оону Майрамбек Осмоновко таандык «Кызыма» аттуу чыгармасы менен Гүлнара Калдарова алдыңыздарда. Yeah.
Алатоо таңшыйт музыкалык программабызды улан төрмөкчүбүз. Кыргыз Республикасынын эл артисти Түгөлбай Казаков бизде конокто. Саламатсызбы агай? Жана биздин каарманыбыз айткандай чын эле чыгармачылыгында ошол чыгармачылык жолу кенедей кесинде сиздин ырларыңыздан таасирленип баштаган экен. Деги эле биздин каарманыбыз туурасында сөз сизден болсун. Кыргыз чын эле теңир сүйгөн эл да. Теңир сүйгөн үчүн манасчыларды берди, теңир сүйгөн үчүн эпосторду берди. Ошон үчүн күүчүлөрдү берди, башка элде жок нерселерди берди бизге. Ошондон улам баягы мурдакы көрөнгөсү такыр эле үзүлүп калбасын, бул эл руханий дүйнөсүнөн ажырап калбасын деп ушул майрамбектерди колдоп келе атабы деп ойлойм да. Ушул ыр дүйнөсүн жакырлантпай чыгарып турсун деп. Мына мунун сезими болобу, жанагы өмүрү болобу, же болбосо мына социалдык пландагы ырларды биз чыгарган деле жокпуз учурунда. Мына азыр майрамбектер чыгарып атат. Жанагы кыз узатуу, жубайма, же болбосо ош сыяктуу ырлардын баары бул социалдык темадагы ырлар да. Мен мисалы үчүн жаза алмак эмесмин мындай ырларды. Анткени биз бир кезде моу такеңдер бизди уулантып салган, биз лириканын артынан түштүк деп баарыбыз. Биздин алдыңкы муунубуз булар, чоңойгончулар. Анан азыр болсо майрамбектер ар кандай темада, ар кандай багытта чабыттап жүрүшөт да. Мунун бир чети мен мындай ойлойм. Майрамбек өзү турмушунда эзилбеген кандай маселе болсо да шарт шурт бат чечкен жигит да. Анан ушул чыгармачылыкта дагы ошондой мага окшоп мисалы эзилип отурбай, бир обонду жарым жыл эзип отурбай, шарт шурт чыгарып салат. Анын ой жүгүртүүсү дагы, ички фантазиясы дагы ошого баш ийген, ошол өзүнүн турмуштагы мүнөзүнө баш ийген жакшы организм да майрамбектики. Анан бир жолу мен угуп калдым, ушу сезим жаңы чыкканда аябай фурор болду да. Бул чоң резонанс жаратты. Зейнеп Шакеева деген ырчы эжебиз бар, ошол эженин айтканын угуп мен ыраазы болдум. Ушул ыр жөнүндө ал кишинин пикири аябай бийик да. Анан азыркы заманда ушул сезимдин чыгышы, же болбосо жанагы Элмирбектин аруу заты же булбулум ушулардын чыгышы мүмкүн эмес болчу башка элдерде. Мына бизде кыргыздарда гана мүмкүн экен бул. Ошондон улам булар жана такең айткандай экинин бири болсо бири болуп жүргөн учуру баалаш керек. Азыр жаш кезинде баалаш керек. Ушуну айтса эле баягы элүүсүндө, алтымышында, жетимишинде наам алгандар кабыл албайт экен да ушундай сөздү. Жаш кезинде бериш керек. Наам, жакшылык, сыйлык дегендин баарын жаш кезинде бериш керек балдар. Ошону убайын көрсүн. Бул бир айтыла турган нерсе. Экинчиден майрамбек өзү билип билбей, баягы биздин молдолор айткандай билип билбей Азиядагы бир улуу касиетти улантып жүрөт да. Анткени мына Ибн Синаны алгыла. Ибн Сина, Омор Хаямилер, булар кимдер болгон? Математикте болгон, астрономдо болгон, врач, доктурда болгон, баары болгон. Ошол учурда бийликти кеңешчи да болгон, башкача айтканда саясатты дагы абдан катуу өздөштүрүшкөн. Ошондой бир эле багытта эмес, бир нече багытта. Кыргыз айтат го, эр жигитке жетимиш өнөр аздык кылат деп. Ушуну жакшы айткан экен абдан. Ошондой бир нече өнөрдүн эми майрамбектин биз акындыгын айтып атабыз, ырларда абдан жеңил, анан жөнөкөй жазат. Все что гениально просто деп орустар айтып атпайбы? Ошол сыяктуу гениалдуу ырлар ушундай жөп жөнөкөй болот. Жанагы сезимдин сөздөрү кандай сонун. Ошол сыяктуу акындыгын айтабыз, куудулдугун айтып атабыз. Эми мунун пародиялары өзүнчө тема. Эми ал абдан чоң тема. Андан тышкары Майрамбектин мынгу сөз тапкычтыгы курч, сөздөрүнүн курчу атасынан го деп ойлойм. Анткени мен укканыма караганда ал киши анча мынча кишини бир эле сөз менен өчүрүп койгон киши экен. Ошол эми балага берилген ушундай нерселер салтуласа, кан менен канга берилип жүрүп отурса жакшы болот эле деп ойлойм. Анткени бул нукура кыргыздын касиети да. Обончу Майрамбек Осмоновдун репертуарында айымдарга арналган ырлар абдан көп. Ооба, туура айтасың татына. Анда эмесе кезектеги мыкты музыкалык номердин аталышы өзгөчө дагы аталат. Жашасын Кыргызстандын айымдары, карачы кандай гана өзгөчө. Сөзү обону Майрамбек Осмоновго таандык. Бирге көрүүгө чакырабыз. Көздөрүң өрмөлтүр карага, көргөн жанды жаралап, болгон үчүн силердей сонулар, а сонун ырлар жаралап.
çirkin. Bu da yerkin edip küçüğüm.
92 жылы мен Токмок шаарында окуп атып анан жатаканада ачка отурсам бир суроо көтөрө элек бир киши келип калды автомобиль сатылганбыз деген. Майрамбек деген бала ушактабы деп бир киши келди анан ооба менмин гитлерге окшогон киши экен. Анан менмин десем сени Асанкали Керимбаев чакырып атат жүр деп анан эрчитип кетти. А мага жомок да Асанкали Керимбаев. Анан Токмоктун бир жатаканасында экен, мейманканасында. Барсам мындай шахмат көйнөк кийип алган, балжайган сары киши анан Майрамбексиңби? Ошонусунан бери жагып атат да мага. Анан токтогулдансыңбы? Толуктанбы? Илгери баргам деп анан бир саат ушуну айтып анан кечинде концерт бар, шогулдашым керек, мен көрүшүм керек деди. Анан тарсылдап ырдап атам, улам сахнанын бул жагын карасам Асанеке эме бир термуска чай коюп алып улам шурулдатып ичип бутун асып алган бутун ачы. Улам мен ал киши уртаган сайын мен сүйүнөм да, чай ичип бүтпөсө экен депчи. Тойчу эмеспиз да анан ошентип эрчитип келген. Анан комвольный комбинат жакта Мороза 18 деген үйгө кичинекей үйгө алып келип анан ошол жерде мени бакмамала кылган да. Атам Раматылык айтты, Асанкали Керимбаев тумшуңду талкалай койсо да балам башыңды өйдө көтөрбө деп бир аманат кылган. Кээде улак тартышып кетчү учурлар да болчу да, анан атамдын сөзү эске келет. Анан эң жакшысы ал кишиден муну курсак тойгузганды үйрөнгөм да. Анан анча мынча атаман үйрөнбөй калган сөөнгөндө да үйрөнгөм. Эң негизгиси ошол киши баягы өзүнө жакындатып тартып ичкен жегенинен берип дегендей. Анан мен өзүм деле азыр төлгө кылам да ошол кишиден деле жуктуу депчи. Анан бирок деген берки бети бар. Апам сен оку, окушуң керек деп күнүгө чыгып менен сабайт да, апа тыгы тамгасы кайсы дейм да мен Алпеденчи. Ачып туруп башка бир чыгып атат, мына тыгы тамгасы депчи. Мен Казаковду жакшы көрөм кичинекей кезимен. Радиодо ошондо азыр эсимде Алмада бир кичинекей радио линк турат эле, ошондо жанагы Насихат деген ырдалат. Уюп калам, кыттай уюйм. Ошол ыр бүткүчө дем алган дем албаган да эсимде жок. Анан апам дайым айтчу да, өңдү көрөм, бул тыгы тамгасынан баштап окуган Алпен депчи. Тыгыны биринчи айтып тур анан а б, апа ты гана ты, мына ты а б деп анан мен кийинчерээк айткам Түгөлбайке, эсинде барбы жокпу билбейм, мен тыгы тамгасынан баштагам Алпен депчи. Анан ушундай эки кишинин бирөө бакса, бирөө таасирленсе, ушундай эки кишиден журулуп келип анан обончу болдум деп өзүмчө бир ичимде мындай акыл чалкап мындай чайкап калам да. Анан жаштын тилегин билет деген сөзгө аябай ишенем. Нарынкан деген эжем бар, айылда мугалим. Экөөбүз чөптүн аягында калчубуз, себеби мен чөптүн алдына жипти жакшы салып берчүмүн, эжем жакшы байлачу. Атам калган балдан ишенбей, силер бара бериңер таң азырайын деп койчу. Анан ылдый түшүп келип атып анан эжем айтчумун, эже мен Жумабүдүн Шералиев деп тияктан ылдый жактан мен эскертип эметип коюңузчу кулактандырып. Анан эжем ылдый түшөт дагы, сахнада Жумабүдүн Шералиев десем мен бир жактан кырдан түшүп барам, депчи. Анан машина айдасам деп ушуну тилей берчүмүн. Эки нерсени көп тилечүмүн да, машина айдасам анан Жумабүдүн Шералиев болсом дейерчимин. Көргүм келди жылкылардын шибер кечип бем ашканын, көргүм келди күлүгүңдүн туягынан тер акканын. Жада калса ойлой берем өзүң мага жибергенсип, жалгыз калган булуттардын мени көздөй кел атканын. Жалгыз калган жанга кымбат жанар тоодой, жанга кымбат далай толур, сана уштум канча толур, сага жетпес алай толур, сага жетпейт, сага жетпейт алай толур. Ата бабам өскөн өрүн башкаларга тең болобу, азаптарсаң өз элиңдей башка бир эл болобу. Сагындырып балдарыңды сен турасың түбөлүкүн,
мен болобун. Жанга кымбат жанар тодой, жанга кымбат талай толур. Сана уштум канча толур, сана жетпес алай толур. Сага жетпейт, сага жетпейт алай толур. Жанга кымбат жанар тодой, жанга кымбат талай толур. Сана уштум канча толур, сага жетпес алай толур. Сага жетпейт, сага жетпейт алай толур. Суларынды күзгі қылып қаранармын. Балалығым өткен жерде башқа қайдан табалармын. Мен ұрдасам сенін ғана гүлдеріңді ұрдап келем. Мен таянсам сенін ғана тоташыңа таянармын. Мен таянсам сенін ғана ташыңа таянармын, таянармын. Жанға қымбат жанар тодой, жанға қымбат талай толыр. Сана ұштым қанша толып, саға жетпес алай толыр. Саға жетпейт, саға жетпейт алай толыр. Жанға қымбат жанар тодой, жанға қымбат талай толыр. Сана ұштым қанша толып, саға салай толыр. Саға жетпейт, саға жетпейт алай толыр. Саға жетпейт, саға жетпейт алай толыр. Дайын барсам көзгө жат жаш көрүнгү. Берекеси жайыгышы төгүлгөн. Мен атыңды күнді той бойым қайтала. Сенде жерді іздеп таппайым өмірден. Базар қорғын, базар қорғын, ей! Асыл жерім бақыт қонған ой. Қараныңдан қағылайын. Базар қорғын, базар қорғын. Өткен жер еске түшіп тажайып қос көктемді. Арсылан бап қызылым күр көктонды. Қубалашып ойнап күрі өскен жер. Базар қорғын, базар қорғын, ей! Асыл жерім бақыт қонған ой. Қараныңдан базар қорғын, базар қорғын. Базар қорғын, базар қорғын. Келіп сағынан алыстабыз көрі қаттың айынан. Қандай ғана орбайын сыр қолып, сені көрсім заматта мен айыған. Базар қорғын, базар қорғын, ей! Асыл жерім бақыт қонған ой. Қараныңдан базар қорғын, базар қорғын.
базар қорғын, ей, асыл жерім бақыт қонған ой, қараныңдан қағылайын, базар қорғын, базар қорғын, базар қорғын, базар қорғын. Бір адам бар, жентек жепке түйімен, жентек жепке түйімен. Алтын қызым, күмішім, ал олыңған үмітім, алдан бүтіп жүргім біз, апаң менен күнідім. Күлдей бағып, суғарып, күлгеніңі құбанып, қанат туға қақтырбай, күлкінде Өйдөтемін жүгіріми, сүйінші бер адам бар, жентек жепке түйімені, жентек жепке қара келші, қайрадан қара келші, қағылайын қаралым жолдарын.
Авторларга, жаратмандарга арналган Алатоо таңшыйт музыкалык көрсөтүүбүздүн бүгүнкү чыгарылышы ушуну менен соңуна чыкты. Кайрадан саламатсыздарбы деп Google экрандан жолугушканча сак саламатта болуңуздар. Жакшы ырлар, жакшы бондордун өмүрү узун болсун. Бар болуңуздар. Алатоо таңшыйт, Алатоо.